Кой, өзүң мамлекетинде өзүң тилинде сүйлөгөндөн анан кимди сүйлөмөк эле? Жо, негизи кыргыз тилин билиш керекпи Кыргызстанда сөз? Билиш керек, сөз. Башка улуттар болсо эле билиш керек. Ар бир мамлекетте. Биз Россияда орусча сүйлөп атпайбыз бакыры. Жок, болбойт. Эмне кантип ойлойсуз? Ну, кыргыз тили бул биздин тилибиз да. Баары билиш керек. Ооба, билиш керек. Башка улуттарчы? Ну, мен оюмча билиш керек го. Милдеттүү билүүгө, э? Билишке милдеттүү го, себеби бизде эле башка жака барсак, башка тилди үйрөнүп, айласында үйрөнүп жатпайбыз. Азыр жашагандан кийин билиш керек. Эң туура эмес. Кыргызча үйрөтүш керек, кыргызча билиш керек. Кыргызстанда жашагандан кийин кыргыз тили баары орусча сүйлөй берсе кыргыз тили жоголуп кетпейби? Кыргыздар жоголуп кетпейби? Туурабы? Рахмат. Жок, туура эмес ал. Биз ошо менен эметебиз, айырмаланабыз да өзүбүздүн тилибиз менен, динибиз менен. Анан кандай тил жок жашаганга? Билбейм, аны түшүнө албайм андайларды. Жака келген чет өлкөлүктөр дагы кыргызча үйрөнүш керек, э? Эми мындай да, биз аларды кыйнай албайбыз, бирок ар ким өзүнө тил, канча тил көп билсе ошончо өзүнө жакшы да. А биз үчүн баягы жакшы көрүнүш да, баягы чет өлкөдөн келгендер биздин тилде сүйлөп атса, кандай десек экенбиз. Кыргыз өзү аябай эмебиз го, жумшак, жакшы элбиз. Алар тескерисинче орус тилин үйрөнүп атышпайбы Кыргызстанга келип алып? Эми биздики карабайсыңар, тиякта жанагы Европада англиский язык болуп, бизде болсо орус болуп көнүп калган да. Анан ошого үмүт этет го. Чыкканда биз өзүбүздүн улутубуз жоголуп кетет да биринчиден. Анткени биздин өзү былтырлар мен өз эне тил жөнүндө да ыр жазгам. Өзгөчө мен эне тилди мындай кандай десем, эне тилин мындай билбей атайлап эме кылып сүйлөгөндөрдү жаман көрөм да. Ошондуктан биздин өзүбүздүн улуттук тилибиздин, улуттук салттарыбыздын жоголушу бул биздин кыргызстаныбыз жоголгонго барабар деп билем. Андыктан эне тилибизсиз элестете албайм. Анткени анда биздин кыргыз деген жазуубузда эле башка эмеге өткөчү мүмкүн да. Ооба, андыктан эне тилибизди сүйсөк, канчалык кыргызстаныбызды, мекенибизди күйсөк, тилибизди сүйсөк, Кыргызстан болгон сүйүү күч алат, кыргызстаныбыз өнүгөт десем болот да. Кыргызстанда жашап аткандан кийин кыргызча сүйлөшүбүз керек да, биздин биринчи улуу тилибиз кыргыз тили да. Мындай да, ар бир улуттун өзүнүн тили болуш керек. Кыргызбыз, кыргызча сүйлөшүбүз керек да. Эми билбейм кандай башка мамлекеттер, мисалы Казакстан, Өзбекстан, бүт эле өздөрүнүн тилинде тилдейт. Биздики эле, мен ошого аябай эмнемин да, каршымын ошо. Кыргыз болгон эң кыргызча сүйлөшүш керек. Ар бир мамлекеттин өзүнүн улуту бар, тили болуш керек. Ансыз болбойт го дейм. Жок, кыргыз тилсиз жашоо мүмкүн эмес. Ар бир мамлекет Кыргызстан деп өзү эле айтып тургандай, кыргыз тилсиз кантип жашамак эле? Кыргыз тилсиз жашоо мүмкүн эмес. Мен мына могу сентябрь башталды, атайын ушул эмени ойлоп баламды кыргыз мектепке тээ алыстан алып келип, азыр ошо баламды күтүп отурам да, сабагы күчөктө. Атайын ушакта 5-нчи гимназия бар, ошол жака алып келип кыргыз мектепке окутам, балам кыргызча билиш керек деп ошон үчүн отурам ушул жерде. Кыргыз болгондон кийин кыргызча сүйлөгөндү билиш керек. Эми өзүбүздүн тилибизди дагы сүйлөш керекпиз да, туурабы? Анде ну как дополнительно русский, английский тилдерди деле можно да сүйлөп койсо деле болот, но менин оюмча билиш керек. Кыргыз болгондон кийин кыргызчаны билиш керек. Анан кээ бир кыргыздар бар, кыргыз болуп туруп кыргызчаны билбейт да, только орусча. Билиш керек да кыргыз тилин. Ошону эле. Кыскасы, нускасы ушул. Кыргызстанда жашагандан кыргыз тили керек, билиш керек.